Кыргыз Республикасынын Транспорт жана коммуникациялар министрлигине караштуу Кыргыз Автожол Түндүк мамлекеттик ишканасынын алдындагы №36-жол төлөө ишканасы. Бүгүнкү күндө бул Өтмөк ашуусундагы жол өзү 2005-жылы салынган. Азыркы күндө эксплуатациялык мөөнөтү бүткөндүгүнө байланыштуу өтө бузулуп кеткен жерлерди азыр аймак аймак кылып төшөө иштери жүргүзүлүп атат. Азыркы күндө 4 чакырым пландалган, чакырым 800-метрден баштап азыркы 4 чакырым төшөлүп атат. Биринчи чакырым июль айында башталган, ошо июль айында эле 5 чакырымды базып бүткөнбүз. Азыркы күндө 4 чакырымдын башталышы мына сентябрдын 1инен баштап башталды. Кудайым буюрса, бир 10 күндүн тегереги базып бүтөбүз, кудай буюрса.